Gündün manilüü jaŋlıktar menen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdar bı. Algaç çıgarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışıp alıŋızdar. Atambayevka kıynoo bolgonu takталып bütelek tarapташтары кайрылуу жолдоду. Камбарата бир гесинин курулушуна 18 миллион доллар каражат бар. Курулуш эртең башталат. Баткенде жемкорлукту айтып чыккан айыл башчыларын колдогон митинг өттү. Камбарата биргесинин курулуш иштерин баштоо эртең башталат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Эртең биз курулуш иштерин баштап жатабыз. Өзүңүздөр билгендей, гес курула турган жерге көпүрө салышыбыз керек. Туннелди аягына чейин казышыбыз керек. Мына ошол курулуш иштеринин баарын өзүбүздүн күчүбүз менен баштайлы деп жатабыз. Бюджетибизде 18,8 миллион доллар бар. Жапаров. Ошондой эле ал коңшу өлкөлөр бул гестин курулушуна абдан кызыгып жатканын кошумчалады. Буга чейин Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев Садыр Жапаровду келечектүү инвестициялык долбоорлордун тизмесин түзүүгө чакырган. Алардын бири Кыргызстандагы гестерден, атап айтканда Камбарата бир гесин биргелешип куруу болушу мүмкүн экенин серепчилер айтышкан. Буюрса деп тура элеми, эртең биз курулушчу иштерди баштап атабыз. Өзүңүздөр билгендей, биз ошо курула турган жерге көпүрө курушубуз керек, туннель аягына чейин казышыбыз керек. Мына ушул эки курулуш иштеринин баарын өзүбүздүн күч менен баштап атабыз. Бюджетибизде 18,8 миллион доллар бар. Бул дагы урматтуу Садыр Нургожоевичтин кыялдарынын бири эле. Күнтөр буюрса бүтүп калды, азыр эми Камбарата бирди баштаганы. Birinci etabın bitiriş için bizge 3,5 yıldan bir 5 yılga çeyin gerek. 640 megawatt stansiyamızdı, bir 5 yıldan kurabız degen ümitimiz var. Bu abdan kızıklar bizim koşanlar oluyordu. Bırak birinci özümüz reddep kuruluş işlerinin varın, özümüz cazap, elge dalil değil de vatanızda. Biz daha özümüzde mümkünçülüklerimiz var. İnvestorlarda bütü oturmayı, bütü şu строительный площадкасын varın dayarda koyuyor. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевка күч колдонулганы тууралуу маселе бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынында конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана парламенттик регламент комитетинде кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордун ишмердүүлүгү талкууланган отурумда көтөрүлдү. Депутат Гуля Кожокулова Атамбаев кыйноого кабылганын айткан. Жыйынтыгы кандай болду деген суроосуна улуттук борбордун жетекчиси Бакыт Рысбек Башкы прокуратурага кат жөнөтүлгөнүн, жообун күтүп жатышканын, жаза аткаруу кызматына жана саламаттык сактоо министрлигине дагы маалымат берилгенин айтты. Кожокулованын окуя мартта болгону азыр июнь айы экени тууралуу суроосуна Рысбеков тилекке каршы кээде жооп алыш үчүн бир нече жолу жазып кайрылууга туура келет деп жооп берди. Башкы прокурордун орун басары Турусбек Ишиналиев текшерүүнүн жыйынтыгы качан белгилүү болору тууралуу суроого жооп берип жатып, анын өз процедурасы бар, текшерүү жүрүп жатат. Зарыл болсо, текшерүү мөөнөтүн узартабыз деп билдирди. Бүгүн 7 июнь күнү Арашан айылынын тургундары митингке чыгып, Алмазбек Атамбаевдин боштондугун талап кылып, президент Садыр Жапаровко кайрылуу жолдошту. Урматтуу Садыр иним, сага моу биз мына Арашан айылынын тургундары, аксакалдары, жаштары, моу касиеттүү моу чуңкурчактан кайрылып атабыз. Мого биз турган жер, сага кайрылып аткан жер абдан касиеттүү жер. Биз сага кайрылып аткан себебибиз ушул биздин балдарды ушул 6 жыл татынакай мыйзам түрүндө иштеп кеткен ушул Алмаз Атамбаевди ошо Алмаз Атамбаевдин жардамчы болуп жүргөн такыр билбейм бир момун татынакай бир киши Фарид Ниязовду ошол эле биздин чүй тургуну Туйгун Ал Абдырайымовду баарын ушу жөн жерден камап ушу 3 жылдан бери абдан эзип жебир эч бир эчтекелери жок билбейм бул эмне болгон кыйноо.
Bilim beruu jana ilim ministrligi okuu jılının mөөнөтү тууралуу ата-энелерден жана окуу жайлардан түшүп жаткан сунуш кайрылууларды изилдеп жатат. Бул тууралуу 6-июнда Жогорку кеңештин социалдык саясат комитетинин отурумунда министрдин орун басары Расул Авазбек уулу билдирди. Бизге да көптөгөн кайрылуулар келип жатат ата-энелерден жана окуу мекемелеринен, анын ичинде өзгөчөлүгү бар окуу жайлардан дагы. Кайрылуу даттануулар боюнча министрдин кабары бар. Аппаратка бул боюнча тапшырма берилген. Артыкчылыктар, тобокелчиликтер жана коркунучтар жөнүндө маселени депутат Аида Исатбек кызы көтөрүп чыгып, көп атене кайрылып жатканын айтты. Биздин мектептердеги класстарда 40-50 бала окуйт. Күн ысыгында чоң көйгөй болууда. Балдар чарчап жатат, маалыматты өздөштүрө алышпайт. Кайрадан 1 сентябрдан 25 майга чейинкидей тартипке алып келе алабызбы? Жок, алып келе албайбыз десек, анда иш жүрүп күзүш керек бир деп ойлойм. Класстарга кондиционер орнотуп, шарт түзүп жана башка ушул сыяктуулар деп билдирди. Бул боюнча туура айтасыз, билим берүү жана илим министрлигинин дарегине дагы көптөгөн кайрылуулар келип атат. Ата-энелерден, анан окуу мекемелеринен, анын ичинде спецификасы бар дагы окуу жайлары бар. Ал сунуштар келип аткан сунуштар, кайрылуулар, даттануулар боюнча министрдин кабары бар. Биз азыр бул боюнча министр аппаратка тапшырма берген. Артыкчылыктарын анан кийин сиз айтып аткан тобокелчиликтер анан коркунучтар жөнүндө биз эгерде июнга жылдыра турган болсок эмнелерди коюп беришибиз керек. Мисалы Бишкек шаарында өткөндө дагы белгилеп айттыңыздар, 50-60 чейин бала отурат деп. Биз андан кийин сөзсүз түрдө өзүбүздүн чечимибизди жарыялайлы. Азыр так келсе айтуудан карманып турам. Ушул маселени кайрадан мынакей 1 сентябрдан 25 майга чейин алып келе алабызбы? Жок, алып келе албайбыз десек, анда деген бир кандай бир иш чараларды жүргүзүш керекпи деп ойлойм да. Биздин класстарга, ошо мектептерге кондиционерлерди коюп, бир шарт түзбөсөк, биздин окуучу балдарыбызга өтө кыйын болуп атат азыр күн ысыкта класс, мектепте окуп, сабак алуу. Лейлек районунун Жаңжер айылында мамлекеттик мүлктүн мыйзамсыз менчиктештирилиши боюнча иштин алкагында кармалган Бекжан Жалилов менен Саатбек Эгенбердиевдин тарапташтары Баткен шаарында акцияга чыкты. Чогулган 50 адам урматтуу сот, адилет чечиңиз. Садыр Жапаров, Баткен элине колдоо көрсөтүңүз. Бекжан менен Саатбекке боштондук, адилеттик орносун деп кыйкырып турушат. Ушул тапта Жалилов менен Эгенбердиевдин бөгөт чарасы Баткен облустук сотунда каралууда. 19 майда Баткен Жалилов менен Саатбек Эгенбердиев Ак жол Абдулаевдин бөгөт чарасын өзгөртүү тууралуу прокуратуранын өтүнүчү Баткен райондук сотунда каралып канааттандырылган эмес. Алардын үй камактагы мөөнөтү 24 июлга чейин узартылган. Жаңжер айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы, азыр айылдык кеңешинин төрагасы Саатбек Эгенбердиев, ушул эле айылдын мурдагы башчысы, азыр Бешкент айыл өкмөтүнүн жетекчиси Бекжан Жалилов жана Жаңжер айыл өкмөтүнүн азыркы жооптуу катчысы Ак жол Абдуллаев 25 мартта кармалган. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Ош облусунун Кара Суу районунда аткезчилик үчүн Кыргызстан менен Өзбекстанды байланыштырган жер астындагы жашыруун туннель табылганын билдирди. Атайын кызматтын маалыматына ылайык, ал Кара Суудагы үйдүн бетон тротуарына салынган. Туннелден тереңдиги 17,5 метр бийиктикте. Кире бериш жери 1,80 м, туурасы 70-80 см. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы аралык 155 метрге жакын. Ушул тапта туннелди пайдалануу менен мыйзамсыз иштерге катышкан адамдарды аныктоо боюнча тергөө иштери жүргүзүлүп жатат. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет 24 майда дагы Ош облусуна караштуу Кара Суу районундагы Телман айылынын аймагында Өзбекстанга өтчү 270 метр жашыруун жол табылганын кабарлаган. Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасынын жалпы узундугу 1378 чакырым. 2017 жылкы макулдашуунун негизинде чек аранын 1170 чакырымы, андан бери дагы 13% жакыны такталган.
Эми спорт жаңылыктарынан. Президент Садыр Жапаров Бразилияда өткөн 24-чү жайкы сурдлимпиада оюндарында байгелүү орундарга киргендерге жана алардын машыктыруучуларына 7 июнда мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. 1-15 май күндөрү сурдлимпиада оюндарында Кыргызстан курама командасы 2 күмүш, 4 коло медаль жеңген. Кыргызстандык спортчулар өлкө тарыхында сурдлимпиадада алгач ирет ушундай ийгиликке жетишти. Ошондой эле 8-11, 14-чү июнь күндөрү футбол боюнча Азия Кубогунун тандабалуу оюндары Бишкек шаарында өтөт. Чоң футбол Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадионда болот. Кыргызстандын улуттук курама командасы F тайпасында Тажикстан, Мьянма жана Сингапур командалары менен беттешет. Эртең 8-чү июнь күнү Акшумкарлар Сингапурдун курамасына каршы алгачкы беттешин өткөрөт. Кыргыз футболдук союзу кыргызстандыктарды өз спортчуларын сүрөөгө чакырат. Спортчуларыбызга ийгилик каалоо менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.